Жээнбековдун экс-президент макамы алынат. Биз азыр эле көз ачыкты кылып айта кетели. Буйруса жакынкы мезгилде Жээнбековдун экс-президент макамы алынат. Ким тарабынан дейсизби? Жаз алды менен шайлана турган жогорку кеңештин 7-чи чакырылышынын демилгелүү депутаттар тарабынан, бирок алдыда келе турган эл өкүлдөрүнүн баары демилгелүү, намыстуу, мекенчил болушат деп айтуудан алыспыз. Арасында арзыматтар, абийири жоктор деле арбыныраак болор. Ансыз болбойт деңизчи. Ошентсе да Жээнбековдун экс-президент макамын алуу маселеси эртедир кечтир көтөрүлүп, акыр аягы ал макамынан ажыратат. Бул күтүлүп жаткан, бирок бышып жетилгенде ишке аша турган маселе. Кыскасы, Жээнбековдун башына кара булут эми алдыда айланат. Булак аргумент кейжи. Эркин Нурбаев: мен деле пиво ичем, жыргайм, караокеге барып ырдайм. Актер, алып баруучу Эркин Нурбаев президенттикке талапкер Клара Сооронкуловага болушуп төмөнкүчө пикир билдирди. Кемелиме келгенде, мен деле пиво ичем, мен деле караокеге барып ырдайм, жыргайм, тайраңдайм, эс алам, акым бар, иштегенди билген чер жазганды да билиши керек. Уялбайм, ал эми эки жүздүү болуштан, жасалма болуштан, ичинде ит өлүп калып, бирөөнүн кемчилигин гана аңдып жатып, ууга малынган жашоодон улам. Ичкиле деп үндөбөйм, ичпегиле деп да айтпайм. Силердин жашооңор силердики, силердин тандооңор силердики. Бирок силердин эркиндигиңер башка бир адамдын эркиндиги башталган жерден бүтөт. Жакшылап эстеп койгула, деп жазды ал. Булак аргумент кейжи. Марлен Маматалиев: депутаттарга ноутбук сатып алуучу акчанын жок дегенде жарымын өзүбүз чыгаралы. Ак үйдөгү оңдоо иштери айрым депутаттардын жана курулуш компанияларынын жардамы менен жүргүзүлүп жатат. Бул тууралуу бүгүн 3-декабрда депутат Марлен Маматалиев Жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Анын айтымында эл өкүлдөрү жыйындар залын калыбына келтирүүгө өз салымын кошту. Биз бюджеттен акчаны бир аз болсо да үнөмдөп калдык. Ошол эле учурда 11 миллион сомго компьютердик жабдууларды сатып алууга тендер жарыяланган. Ушул сумманы жок дегенде жарымын өзүбүз төлөп койсок жакшы болмок. Бул пиар эмес, бюджетке реалдуу жардам. Айрыкча азыркы учурда акчаны үнөмдөө керек. Программалык камсыздоону сатып алууга тендер жарыяланган. Биздин патриоттор бул нерсени символикалык суммага 200 000 сомго жасай алабыз дешти. Керек болсо алар манжа изи менен добуш берүү тутумун түзө алышат, деди Марлен Маматалиев. Эске салсак, Бишкектеги башаламандыктан кийин митингчилер Ак үйдүн кеңселерин талкалап, кеңселерди өрттөшкөн. Ал учурда Марлен Маматалиев Ак үйдү оңдоп түзөө иштерин депутаттар өз чөнтөгүнөн чыгарып, керек болсо айым депутаттардын жүгүн жеңилдетип, алардын ордуна мырзалар акча төлөшсүн деген ой менен чыккан. Булак аргумент кейжи. Бакыт Бакетаев, саясат талдоочу, атаандаштык Жапаров менен Мадумаровдун ортосунда жүрөт. Президенттикке талапкерлердин өз позициясынан тез кайтып кетүүсүнүн эмне менен байланыштырасыз? Мен саясат талдоочу катары изилдеп көрүү максатында президенттикке талапкерлигимди коюп көрдүм. Биздин конституциялык мыйзамдардын негизинде талапкер болуу абдан оңой экен, деген жыйынтыкка келдим. Эч бир жарандын укугу тебеленбейт. Борбордук шайлоо комиссиясына документтер дароо кабыл алынат. Кыргыз тилинен тест тапшырдым. Ал дагы оңой экен. Болбосо мен биринчи жолу кыргыз тилинде дил баян жаздым. Күрөө суммасын төлөөгө даяр болгон тааныш, жоро жолдоштор да табылат экен. Ал тургай 30 000 кол чогултууга жардамын сунуштагандар да чыкты. Мен муну менен эмнени айткым келип жатат? Мисалы, менде ошондой жардам сунуштагандарга ыраазычылык пайда болду. Кокос президент болсом, алардын айтканын эки кылбагыдай ой жаралды. Мындай нерсе башка талапкерлерде да болсо керек деп ойлойм. Талапкер президент болгонго чейин эле кайсы бир адамдардын жетегинде калат экен. Ал эми суроо боюнча айтсам, жалаң гана өзүн мамлекеттин башкы кызматынан көрүүгө ишенгендер талапкер болгон жок. Ар биринин максаты ар башка. Кимдир бирөө соодалашууга, айрымдары мен сыяктуу баамдап байкап көрүү үчүн ат салышкандар. Анын баары азыр белгилүү болуп калды. Саясатта айрыкча президент болууга аттанган адамда туруктуулук принциби канчалык деңгээлде маанилүү? Биздин коомдо туруктуулук деген өтө философиялык түшүнүккө айланды. Туруктуулук бир гана коммунисттерде болгон. Азыр тилекке каршы бул түшүнүк менен дос болгондор көп. Саясатчы көз карашын кабыл алуусун алмаштыра алат, анткени убакыт бир ордунда турбайт. Доор алмашат, коом эскирип иштебей калат. Бирок элдин кызыкчылыгына, өлкөнүн бакуат жашоосуна байланышкан каалоосу туруктуу болушу шарт. Президенттикке чейин да, бийликке жеткенден кийин да ошол туруктуулугу аркылуу элдин колдоосуна же жерүүсүнө туш болот. Жапаровдагы жөнөкөй эле талапкер да, анда эмнеге саясий сүйлөшүүлөр, келишүүлөр аны менен жүрүүдө?
Жапаровду парламенттин депутаттарынын басымдуу бөлүгү, элдин көп катмары колдоп жатат. Өзү өтпөсүнө көзү жеткен талапкерлер анын баарын көрүп, күчтүү талапкер менен саясий сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшүүдө. Саясаттын табияты ушул. Алсыздар күчтүүлөрдүн тегерегине чогулат. Эмне болсо да мындай сүйлөшүүлөр мамлекетибиздин келечегине пайдалуу болсо болду. Президенттикке талапкерлердин айрымдары менен келишүүлөр болуп жатат. Мисалы Садык Шерниязов, ал татыктуу атаңдаш болгону үчүн ушундай кадамдар кабыл алынуудабы же дагы башка себептер барбы? Эки гана күчтүү талапкер бар: Жапаров жана Мадумаров. Башынан кандай максатты көздөп талапкер болгондор, акыры ошону иш жүзүнө ашырышат. Бири саясий соодалашууга барат, экинчиси талапкер болуунун алгачкы процессин көргөндөн кийин артка кайтат. Талапкерлердин кимиси татыктуу атаңдаш деп айталасыз. Атаңдаштык жогоруда белгилегенимдей, Жапаров менен Мадумаровдун ортосунда жүрөт. Бул эки талапкердин тең саясий көз караштары, элге белгилүү, өздөрүнүн электораты бар. Ошондуктан жарыш ушул экөөнүн ортосунда болот. Кимиси мамлекеттик башкаруу системасын туура тандап алса, эл ошого тартып кетет. Булак Азия Ньюс гезити. Интернет аркылуу акча табуунун оңой жолу. Avalon сайтында баары жөпүнөкөй аптесине дагы сылк аркылуу өтүп алгач катталыңыз. Андан соң инвестор катары акча саласыз. 24 саат чети күндүк кылып, жыйынтыгын бир күндө байкаңыз. Avalon сайты баары жөпүнөкөй. Жамбыл Камчиев шайлоого катышуудан баш тартты. 3 декабрда Адилет Маматов президенттик шайлоого катышуу үчүн берилген документтерин кайтарып алды. Мындан тышкары Жамбылбек Камчиев да жарышка катышуудан баш тартып документтерин алды. Бүгүн президенттикке талапкерлерден дагы 3 шайлоого катышуудан баш тарткан. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына караганда, алар Акжолтой Токунов, Базарбай Темишев, Арсланбек Малиев. Учурда президенттик шайлоого катыша турганын билдиргенге 41 адам калды. Талапкер Садыр Жапаров, Бабыржан Толбаев, Аймен Касенов, Равшан Жээнбеков кол топтоо баракчасын тапшырышты. Ал эми 14 талапкер 1 миллион сомдук шайлоо күрөсүн төктү. Президенттик шайлоону өткөрүү боюнча календардык планга ылайык, талапкерлерди колдогон кол коюу барактарын тапшыруу 3 декабрда саат 23:59 аяктайт. Президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январында өтөт. Булак Марал FM. Президенттикке талапкер Атахан Мадумаров 40 000 кол топтоду. Бир талапкер канча кол топтолгону боюнча маалымат берүүчү акыркы күн. Азыркы саатка карата кол топтогондордун катарын бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Атахан Мадумаров толуктады. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына ылайык, Атахан Мадумаров 39856 кол топтогон. Мыйзамга ылайык, бүгүн саат 23:59 чейин президенттикке талапкерлер 30 000 кем эмес, 60 000 көп эмес кол чогултуп борбордук шайлоо комиссиясына тапшырышы керек. БШКнын кол коюу барактарын кабыл алуу жана текшерүү боюнча жумушчу тобу берилген кол тамгалардын аныктыгын текшерүүнү 8 календарлык күндө жүзөгө ашырат. Акыркы маалыматтар боюнча Арстанбек Абдылдаевдин тышкары борбордук шайлоо комиссиясына Садыр Жапаров, Бабыржан Төлбаев, Аймен Касенов, Курсан Асанов чогултулган тизмени өткөрүп берди. Булак Супер КЖ сайты. Феликс Кулов Путиндин жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясында айткан сөзүндө кыйыр маани бар. Орусиянын президенти Владимир Путиндин жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги сессиясында айткан сөзүндө кыйыр маани бар. Мындай пикирин саясатчы Феликс Кулов социалдык тармактагы баракчасына жазды. Путин Кыргыз өлкөсүндөгү болуп жаткан окуяларды тынчсыздануу менен карап жатканын айтты. Бул мамлекеттеги абал толук турукташа электегендик. Ошондуктан ал шайлоо жогорку деңгээлде өтүшүнө кызыктар экенин белгилеп өттү. Бул анын биздеги шайлоонун жакшы өтөрүнө болгон үмүтү жана тынчсыздануусу. Менин оюмча биз өз көйгөйлөрүбүздү өзүбүз чечишибиз керек. Эч ким бизге жардам бербейт, бирөөгө үмүт артпашыбыз керек. Биз башкалардын достук мамилесин баалайбыз, бирок көйгөйлөрүбүздү өзүбүз чечебиз. Баары өзүбүздөн көз каранды. Баарын мыйзам жолунда өзүбүз чече аларыбызга болгон үмүт, тынчсыздануу жөн жерден эмес. Путиндин сөзүн алсак, ал конституциянын келечеги же кандайдыр бир шайлоо мыйзамы тууралуу айтып жаткан жок. Алар биздеги баш аламандыктар кайдан чыгып жатканын жакшы түшүнүп турушат. Кээ бирөөлөр Кыргыз өлкөсү менен Орусияны алыс аткысы келип турушат, бирок алардын мүдөөсү ишке ашпайт деп жазды Кулов. Жамааттык коопсуздук кеңешинин видеоконференция форматындагы сессиясы 2 декабрда өткөн. Анда Путин Кыргыз өлкөсүндөгү болуп жаткан окуяларды тынчсыздануу менен карап жатабыз, бирок абалдын турукташып жатканына кубанычтабыз. Ошондой эле биз эл аралык келишимдердин Кыргыз өлкөсү тарабынан сакталып жаткандыгын көрүп жатабыз. Өлкөнүн Евразия экономикалык биримдигиндеги жана жамааттык коопсуздук кеңешиндеги туруктуу позициясы бизди абдан канааттандырат деп айткан. Булак Супер КЖ.
Текебаев, Жапаров менен 5 жолу жолуктун бирөөсүндө түн жарымда камчы менен келген. Биз эмнени сүйлөштүк? Атамекен партиясынын лидери Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаев азаттыкка маек берип, Садыр Жапаров түн катып досу УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев менен үйүнө барып жолугушканын, анда алар эмнени сүйлөшкөнүн жана Садыр Жапаровдун айыптоолоруна да жооп бериптир. Садыр Жапаров Текебаевдин Маевскийден 1 миллион алганы чын. Президенттикке талапкер Садыр Жапаров 23 ноябрда 7-чи каналга маек берип жатып, Текебаевдин Маевскийден 1 миллион доллар алганы анык, аны мен тастыктап берем деген.